Кыргыз Республикасынын Конституциялык мыйзамынын 7-чи беренесине ылайык, Кыргыз Республикасынын өкмөт мүчөлөрү өз кызматына киришип жатып, Кыргыз Республикасынын президентинин жана Жогорку Кеңештин депутаттарынын катышуусунда ант берүүлөрү тийиш. Андыктан ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министри Исаков Каныбек Абдувасетовичти борбордук трибунага чакырам. Мен Исаков Каныбек Абдувасетович, Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет менен берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат, урматтуу депутаттар, ушуну менен Кыргыз Республикасынын өкмөт мүчөсүнүн ант берүүсү аяктады. Урматтуу Сооронбай Шарипович, Жогорку Кеңештин депутаттарынын жана өзүмдүн атымдан өкмөт мүчөсүнүн ант берүү аземине келип катышып бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдирүү менен өкмөттүн жаңы дайындалган мүчөсү Каныбек Абдувасетовко чын ден соолук, кажыбас кайрат жана иштерине албан ийгиликтерди каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Иштериңиз ар дайым жакшылык ийгиликтер менен коштоп жүрсүн. Урматтуу депутаттар, азыр жаңы министрдин, билим жана илим министринин антын кабыл алдык. Жаңы министрди куттуктайм. Берген антынын маанисин терең түшүнүп, элибизге, жерибизге, мамлекетибизге ак ниети менен, жан дили менен алкыш деп берет деп ойлойм. Буга чейин билесиздер, билим берүү министрлигине, тармак эмес, министрлигине абдан көп сын пикирлер айтылды, ал жерде арбын айтылды. Айрыкча билимдин сапатына, сабактардын көлөмүнүн көптүгүнө, китеп басуудагы кемчиликтер боюнча көп нааразылыктар болду. Мына эми билим берүү тармагында билесиздер, урматтуу депутаттар, жылдан жылга каражаттар мына көбөйүп атат. Мына быйыл 1-октябрдан 30% айлыкты көбөйттүк. Бул эми бир жылга 6,8 млрд сомго жакын каражат. Бирок ушундай каражаттар бөлүнүп жатса дагы тилекке каршы билим берүү министрлиги, билим берүү тармагы биз ойлогондой, эл ойлогондой, биз талап кылгандай, эл талап кылгандай мына оңолбой атат, оңолбой атат. Буга көбүнчө ошол билим жана илим министрлигинин башында турган жетекчиликтин аракетинен болуп атат. Бул адамдык фактордон абдан көп таасир болуп атат, таасир болуп атат. Ошондуктан мына жаңы министрдин жоопкерчилиги жүктөлгөн жүк, ишеним абдан чоң азыр, абдан чоң. Билесиздер, бул кишинин билим берүү тармагындагы тажрыйбасы абдан мол. Буга чейин иштеген жерлеринде ийгиликтерди, жетишкендиктерди менен иштеп келди. Мен ойлойм, элибизге, жерибизге чын дили менен иштеп берет деп. Эми билим берүү тармагы бул улуттун, өлкөнүн келечеги. Биз бир гана билим менен өзүбүздүн жаркын келечекти түзө алабыз. Ошон үчүн билим берүүгө биз баардыгыбыз көңүл бурушубуз керек. Кээде бир адамга иштеп коебуз, бир адамдын колунан келбейт. Ошон үчүн мен баш болуп баардык бийликтин бутактары билим берүү тармагына, ошол эле кемчиликтерди жоюп жардам берип ушул акыбалдан чыгышыбыз керек. Буйруса бул министр иштеп берет деп ишенем. Буйруса. Анан баарыңыздарга рахмат. Сиздерге урматтуу депутаттар, мына кабыл алып бердиңиздер антын. Сиздерге дагы, өкмөткө дагы, жаңы министрге дагы ийгиликтер, жакшылыктар каалайм. Кудайым колдосун баарыңызды. Рахмат сиздерге. Рахмат.